өлкөдө биринчи жолу эпос айтуучулардын өмүр баянын сүрөттөгөн жыйнак жарык көрдү. Анда Кыргызстандан эле эмес, Евразия элдеринин айтуучулук өнөрдү аркалаган өнөр ээлери камтылгандыктан китеп орус тилинде басылды. Ал эми экинчи китеп айтуучунун түшү деп аталат. Анда илимий изилдөөлөрдүн булагы жана дүйнөдөгү эпос айтуучуларды бириктирүүчү фактор катары илим дүйнөсүн эзелтен өзүнө тартып келген элдердин айтуучуларынын түштөрү кирди. Биринчи китепке биз эле эмес, бир катар элдердин окумуштуулары катышты. Башаягы 12 элдин окумуштуулары катышты. Алар өздөрүнүн ошо айтуучуларынын өмүр баяндарын берип тартуулап, анан ушул долбоорду колдоп, келечекте дагы кызматташалы ошо эпостарыбыздын дагы жыйнагын китеп кылып чыгарсакпы деген ниетте турушат. Мына Марашек башында бар тең айтылган. Кыргыз коомчулугуна, анын ичинде китеп дүйнөсүнө чоң жаңылык алып келген илимий китептердин бетачарына мамлекеттик катчы баштаган бир топ инсандар келишти. Алар белгилегендей элдик эпос айтуучулар дүйнөлүк маданияттын казынасына зор салым кошкондор. Айрыкча айтуучулук өнөрдү аркалаган манасчылар кыргыз маданий баалуулуктарын сактап, дүйнөлүк деңгээлде эпикалык мурасты жайылтууда. Манастын айрым эпизодторун мектеп окуучуларынын тилине салып таркатылып турушу, башка тилдерге которулуп туруштун өзү эле биз Манас эпосунун кандай орунду кыргыз тарыхында ээлери көрүнүп турат. Президент Садыр Нургожо Жапаровдун акыркы 7 указында Манас үчилтигин изилдөөнү мындан ары дагы өркүндөтүү боюнча указы чыкты. Манас законун аткаруу боюнча дагы жумушчу топ издеп атат. Атарга бир билсин деди. Манасчы өткөндү даңктап баалай билген кемеңгер. Манас айтуу бул жараткандан берилген чоң касиет. Улуттук көлөмдүү жана кенже эпостарда элдин кылым кезген турмушу, каада салты, дүйнө таанымы камтылат. Эзелтен улуу кичүү дебей күргүчтөтө Манас айткан өнөр ээлеринен учу кур эмес кыргыздын. Манасчылык өнөрдө бул өтө оор жол экен. Айтпай калсаң кадимкидей ооруп каласың, кайыптар тарабынан касиеттүү нерсе экен. Ошол эле биздин устаттар Шабай Азизуулу, Каба Атабеков деген залкар манасчылар, Саякбай Карлаев аталарыбыздай болуп биз дагы залкар манасчы болсок деген изги ой тилектерибиз бар. Айтуучулук өнөрдү изилдөө менен китептерди басып чыгаруу бүгүнкү коомдогу айтуучунун өзгөчө ролун аныктоого мүмкүндүк берет. Манас улуттук академиясы чыгарган жыйнактар элдик эпоска, жомокчулукка кызыккандардын баарына сунушталат. Айжамал Болот кызы Нуркамил Асанов, Алатоо 24.